Ассаламу алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары! Жалпыңыздарга Ош Шапалак унаа базарынан салам айтып турган учурум. Азыр сиздерге унаалардын баасын айтып беребиз. Япошка, американец, Корея, европеец, бүт жакшы жакшы унаалардын баасын айтып берели. Андыктан биздин каналды колдоп коюңуздар. Биздин каналда, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жарнамалык кызмат дагы каралган. 0990 00 08 13 номерине байланышсаңыздар, ал жактан сиздерге чек, унаа жана ошондой эле башка нерселерди жарнама кылуу боюнча байланышасыздар. Албетте, бизде төлөм арзан баада болгон, сиздерге чөнтөгүңүздөргө ыңгайлуу, тез бат жарыяларды кылып беребиз. Бүгүн күнгө карай ишемби, 2024-жылдын 8-июнунда турган учурубуз. Жай мезгили, күн аптаптуу ысык баштады тагыраагы. Азыр сиздерге унаалардын баасын айтып берели, андыктан бизди сиздер колдоп туруңуздар. Биз болсо баштадык. Дал ушул Honda CR-Vдан баштайлы. 2003-жылкы, европеец, абалы жакшы дейт. Ал жакта маалыматтар турган кези, жазып алсаңыздар болот. Honda CR-V 2003, коробка механика, эки объемдуу экен, европеец. Телефон номерлерин жазып коюптур. Сырткы көрүнүшүн көргөзүп жатам. Сизден мага кимден экен? Эже, баасы канча экен монун? Сиздердикиби? Канча баасы? 780. 780, 780 000 экен. Электропакет. Ички салондорун көргөзүп коеюн. Мына ушундай чехол менен кийгизилген, таргыл монитор дагы бар экен. Honda CR-V, эки объемда. Эже, боло турган баасы канча болот, акчасы? 760ка бербей койгон элем, ошосуна да берем. 760 миңге бербей койгон экен эжекебиз, эми берет экен. Сүйлөшүңүздөр, жакшы чалып байланышасыздар. Мен жогоруда биринчи номерин көргөзүп өттүм. Honda Odyssey. Odysseyди көрөлү эми. Моторлор ачык экен, бензин, газ бар дейт. 2000-жылкы турбайбы? Баасын сүйлөшөбүз дейт. Телефон номерлери бул жерде турат. 2-3 объемда, кыймылдаткычтын көлөмү. Эже, саламатсызбы, бул дагы сизденби ошондо? Өзүңүз мингенсизби же балдарыңыз? Өзүм мингем. Өзүңүз мингенсизби? Жакшы го. Эже, канча баасы, акчасы? 580. 580 миңби? Газы бар. 2-жылкы, экинчи объем, автомат. 580. Түшүп бересизби, эже, дагы? 580 дейт. Honda Odyssey, газ, бензин бар экен, туугандар. Мына. Көрдүңүздөрбү, монитор бар, электропакет, айнек көтөргүчтөрү жана ошондой эле салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн бул жактарды. Көрдүңүздөрбү? Жакса байланыша бересиздер жогорудагы номерлерге эжекебизге. Жакшылык, рахмат айтабыз. Сизденби бул? Сиз баласызда. Lexus кимден экен? Lexus. Бул жактан көрөлү. Маалыматтарды көрүп турасыздар могул жерден. 2004-жылкы дейт. 3:3 объемдо. Ассаламу алейкум, жакшысызбы, ага? Канча экен баасы, ака? 14 жатабыз. 14, э? Бир сыйра айландырып көргөзөйүн унааңызды. Америка акчасына 14 миң доллар болуп атыптыр. Электропакет, автомат коробка, ичи болсо мындай ак булгарыдан, бозгуч. Ички свети сонун экен салон. Анан панорама люк дагы бар экен, көрдүңүздөрбү мына? Жүк салуучу жактары дагы жайында. Кемитип бересизби, ага? Канча түшүп бересиз? Колго тийиши канча болот мындай? 13,5 болот. 13 500 доллар болот экен. Lexus'tu карап көрүңүздөр. Чыгарылган жылы 2004 экен. Сүйлөшөсүздөр, э, жакшы. Ийгилик, ага. Кийинки унааларды да көрөлү. Эскертип айталы, агалар, байкелер. Көбүнчө эми байкелер көрүшөт да. Жалпы эле, мусулман бир туугандар, бүгүн базар күнү эмес, бирок базарга чыккан агаларыбыз да бар атайын сатыкка жана ошондой эле. Ошондуктан кээ бирлеринин унааларынын баасы жазылган эмес. Негизи эле баасын жаза беришпейт го. Ошондуктан сиздерге маалымат берүүнү дагы да болсо улантабыз. Баасы жазылган же болбосо ээси бар унааларды тарталы. Бул жактан 2004-жылы чыгарылган унааны көрөлү. 780 000 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Объем 6,3 дейби? Жок. Два броска да. Үч объем. Не то көрүп алдымбы деп коем же. Мына сырткы көрүнүшүн бир сыйра көргөзөлү. Ардактуу көрүүчүлөр. Камрини ички салонун дагы бир сыйра көргөзүп коеюн. Кара булгардан экен. Автомат коробка. Көрдүңүздөрбү? Колго тийиши канча болот, ага? 700дөн жогору болот. 750гө чейин сүйлөшөбүз да. 700 айланасын, 750нүн айланасында сүйлөшөт экенсиздер. Toyota Camry жаккан болсо, сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, байланышыңыздар. Мен болсо наркы төркү бетке өтөйүн. Канал. Тез жарыя каналы, ага. Бул жакта көпчүлүк унаалардын баасы жазылган эмес, адаттагыдай. Дагы да болсо алдыга карай уланталы, сиздерге кененирээк унаалардын баасын, чыгарылыштарын тартууну. А биз болсо алдыга карай уланта берели. 2001-жылкы Honda CR-V'ни көрөбүз. Телефон номерлерин жазып койгон, байланышыңыздар. Баасын жазбаптыр да. Ушу баасын жазбаган агаларга айтыш керек болчу. Баасын жазып койсоңор, жакшы болмок да. Мына CR-V'нин баасын жазыптыр, мисалы үчүн. 2000-жылкы экен CR-V. Жаш турбайбы. 500 000 экен. 500. Көрдүңүздөр? 500 тысяч сом дейт. Мына ушундай. Унаалардын баасы дал ушундай болуп жаткан учур. Бул жакта унааларды көрүп атат. Бул Фитти көрөлүчү. Американский Фит. 2012 экен жылы. 1,4 объемду. А баасын жазбаптыр. Чалып байланышып көрөсүздөр. Жаккан агаларыбызгачы. Mazda Demio'nu көргөзбөйүнбү? Алыстан карап эле келе жаткан учурум. Мына Mazda Demio'ну сурап берейин. Орусия номери менен. Сатылабы, ага? Жарнама кылып коелу? Жылы канча, ага? 2002. 2002. Аха. 1.5 автомат, 350 акчасы. 350 миң, э? Мотору жакшыбы, ага? Мотор, коробка жакшы бар. Телефон номерлериңизди айтып коюңуз, ага. 0556 66 60 62. Дал ушул көргөзүп жаткан штативдеги номерлерге байланышасыздар. Эгерде ушул Mazda Demio жаккан болсо. Айтылган суммасына дагы кемитип берет экен агабыз. Сүйлөшөсүздөр. Honda Civic'ти көргөзүп коеюн эми бул жактан. Орусия номери менен белгилүү бул дагы. 2001. 390 миң дейт, баасын жазбайт тур. Көрдүңүздөрбү? Жакса, чалыңыздар. Бул жакта агабыз музыканы жарып атат го. Өчүрүп туруңуз, ага, музыкаңызды. Ага, музыкаңызды өчүрүп туруңузчу. Канча сатылабы, ага? Келиңиз. Немегеби? Мен көрүнбөй эле коеюнчу. Сизди көргөзбөйм, ага. Карыз бар эле деп качып жүрүн, э? 2002-жылы чыгарылган. Үй 430 миң дейт. 1,5 объемда экен. Орусиянын номери менен белгилүү. Сырткы көрүнүшүн айланасын бир сыйра көргөзүп коеюн сиздерге. Toyota Vitz беле ушундай. Ага, колго тийиши канча болот? Монитору бар экен, электропакет, автомат коробка. 400 киши түшүп беребиз. Toyota Vitz беле? Яр, эме, Ист. Ист да, Toyota Ist. 400 киши түшүп беребиз. 400дөн кичине түшүп берет экен. Мотору жакшы дейт, сүйлөшөсүздөр. Ходовой сонун. Чалып байланыша бериңиздер. Агабыздын унаасы мингенге даяр экен. Ийгилик, ага, базарыңыз берсин. Ак. А бул жактан кененирээк силерге дагы да болсо маалымат берейин унаалардын баалары боюнча. Фиттердин баасын көрөлү. Агаларыбыз фиттерди алып жүрүштүр. Кимден экен мынау, ага? Сизден тарта берели, э? Армениянын номери менен белгилүү ак фитти көргөзүп жаткан учурум. 2007 жылы чыгарылган, ардактуу көрүүчүлөр. Бул жакта мен жакындаштырып көргөзүп берейин сиздерге. Катализатор бар экен. Телефон номерлерин көрдүңүздөр, байланышасыздар. 1,3 объемдо, абалы жакшы дейт. Мен ички салонун көргөзүп кетейин сиздерге. Монитор бар экен, көрдүңүздөрбү? Ички олтургучтары, салондор. Ага, сому канча болот бунун? 550 000 дейт. А бул канча экен баасы? 520 000 дейт. 2003 экен жана, абалы жакшы дейт. Маалыматтар жазып коет. Орусиянын номери менен белгилүү. Фитке кызыккандар только ушул агабызга байланыша берет экенсиздер. Эм кармап көтөрө алам. Могу кимден? Сизденби? А бул да сизден. А бунуңуз канча? Абхазия экен э номери? 600 000. 600 000 экен, ардактуу көрүүчүлөр. Мында да катализатор бар экен, 2005. Наркы дагы ошонуку. Бул дагыбы? А мунуңуз баасы канча? 650 000 дейт. Көрдүңүздөрбү? Сүйлөшүңүздөр. Жакшы байланышасыздар. Арзан жазып дегенде эмне? Канага? Стрим кимден стрим? Стрим хозяин жок. Она. Жок. Армениябы? 500гө берем. 500. 500гө берем, 500. Ралли. 400гө болот, ака, 400гө. 500гө берет экен дал ушул. Армениянын менен номери менен белгилүү болгон Honda Jazzда. Катализатор бар экен, 2008 дейт, свежий дейт. Абалы жакшы дейт. Телефон номерлерин жазып коюп тур бул жакта. Бир сыйра көргөзүп коеюн. Жабыкпы? Жабык экен. Таза. Мына ушундай баа болуп аткан учур. Кровда тапча коем бизден. Ал сүйүнчүлөр көч. Монголия номер. О, Монголиянын номери менен белгилүү болгон эмне дейт? Бөө дейт го. Депутатский номер. Түшүп беребиз, жакшы элечи. Крон сүйүүчүлөр үчүн, ардактуу көрүүчүлөр, баасы 650 000 сом, айтылган суммасынан түшүп берет экен. Ичи ачык, ага? Жок, ачмас. Ключу кетип калыптыр. Бирок чалып байланышсаңыздар болот. 650 000 дейт. Охо. Жакшы байланышыңыздар. Бул жактагы унааларды да көрөлүчү. Кайсыл унаалардын баасы жазылган. Camry, Fit. Мынау Орусиянын номери менен белгилүү болгон Фиттин баасы жазылып турушун айтып коеюн. 2001 жылкы. Автомат коробка, 400 000 сом баасы. Кара жорго. Сизденби? Кара жоргонун баасы канча болот, ага, боло турган? 400 000 аз маз кам. Канча, 300 канча бересиз? Болушу 380. 380ге бересизби? 380 миңге берем дейт жигитте, көрдүңүздөр. Кичине кача турасыз, кандай тартып коеюн. Номерди айтайынбы? А, катабы номер? Айтыңыз. 0227 92 96 97. Жогорудагы номерлерге байланышыңыздар, эгерде кимде ким дал ушул фитте жактырып калган болсо. Кичине косметика болгон буга же өзүндө ошойдонбу? Краска болгон. Краска болгон экен. Ага, ачык айтып атат. Мына ушундай, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөр, көрдүңүздөр, э. Ош Жапалак унаа базарында мына ушундай эле базар болуп жаткан учур. Андыктан жалпыңыздарга терең салам айтуу менен жарнама бериңиздер. 0990 00 08 13 номерине жарнама берсеңиздер, ал жактан биз арзан арзан, жакшы жакшы жарнамаларды кылабыз. Тез Жарыя каналы сиздердин кызматыңыздарда. Ассаламу алейкум, бизди колдоп туруңуздар. Алга.